Бүгүнкү видеобуз биздин түштүк Кореяга бакыт издеп келип келе жаткан бакыт издеген кыз келиндерге арналмакчы. Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер. Бүгүнкү күндө абдан көп кыз келиндер түштүк Кореяга бакыт издеп келип жатышат. Турмушка чыгам деп келип атышат. Жана бүгүнкү күндө Кыргызстанда Брак за рубежом деген агентстволор абдан көбөйүп жатат. Алар чет өлкөнү реклама кылып жатышат. Кымбат баалуу үйлөрдү жана кымбат баалуу машина унааларын көргөзүп, жана ошондой эле бая сулуу жигиттердин сүрөттөрүн көргөзүп, кыздарды алдап жатат десем жаңылышпасам керек. Жана ошондой эле ошол кыздардын Кореяда көптөн бери жашап калган курбулары же болбосо мурда күйөөгө тийип калган эжелери. Эгерде Корей улутундагы адамга турмушка чыгам деп кааласаң, биз сага эр таап беребиз деп айтышат экен. Ошентип ал кызды бир чалга акчага сатат. Жигитке эмес, бир чалга сатылат. Ошондой эле жанакы агентстволордагы так эле ошондой система менен баяк бул жерде иштешет. Сатат деген эмне? Ошол чалга айтат, биз сага аял таптык. Анан ортодон акча алышат. Ал кызды алып келиш керек, ага виза керек, жолун акча керек, мынча керек деп акча алышат. Жана ошондой эле бая тиги кыздан дагы акча аракет кылып акча алышат. Сени кетириш керек, сага виза керек, ошондуктан бизге акча керек деп айтат. Эми бул эми ошондо бул кыз сатылган болуп эсептелинип калат бул жерде. Сатылган болуп эсептелинип калат. Кийин үй бүлөдө чыр чатактар чыгышы мүмкүн. Мен сени сатып алганмын, мен сени сатып алганмын депчи. Эми бул сөздөрдү негизи эмнеден баштап жатам мен? Мен бир жолу Кореяга келе жатканда бир чоң кыз мени менен самолетто бирге келе жатты эле. Ошондо чоң кыздын жанында Корея адамдар отурган эле. Бая Корея адамдар отуруп, анан бир аз ичип алган эле да. Анан күлүп, катуу сүйлөшүп келе жатышкан. Кийин аэропорттон чыккандан кийин, жанагы эме чыккандан кийин бая чоң кызды бая Корея адамдар менен турганын байкап калдым. Күлүп туруп сүйлөшүп атышыптыр. Анан тиги Корея адам колунан кармап мындай жулкулатып жатканын байкадым. Анан мен байкап калып дароо эле баягы жанагы жерге чуркап бардым. Эми бөтөн жерде жүрсөк, бөтөн элде жүрсөк бул кыз да менин бир тууганым да деп анан келип эй чоң кыз сизге тийишип жатышабы деп баягы Корея адамдын колун кармап баягы Корея адамдын колун кармап тиги кыздын колунан алып койдум. Ошондо бир эң бир жүрөккө катуу бир сөз уктум. Ай жигит дейт. Тиги кыз мага айтат. Мен бул жерге күйөө издеп келдим. Баары жакшы, сен бара бер деп айтты. Мен эмне деп айтарым ошо жерден токтоп калдым да оозуман бир эле сөз чыкты. Кыргыздар калбай калды эле деп. Ошентип айтканда дагы бир жолу бир орой сөз уктум. Сен бара бер деп дагы бир жолу айтты. Эми бул жерден кемсинткенибизди мен түшүнгөн жокмун, бирок туура биз Кыргызстан жетише элекпиз, Кореяга жетиш бизге көп бар. Бирок антип чет өлкөдө жүргөндө өзүңдүн туугандарыңды, өзүңдүн кыргыздарыңды ошентип басынтып коюш туура эмес го деп ойлоймун. Анан мен бир аз ойлонуп катып калдым дагы ошол жерден ары карай баса бердим. Эч нерсе деп айта албай койдум. Тилим буурулуп калгандай эле болуп эчтекесе деп айта алган жокмун. Ошентип багажды алып мен кете бердим. Себеби Кореяда закондор өтө күчтүү. Бир нерсе бул жерден бир нерсе кылып койсоң сени соттоп жибериши мүмкүн. Эми ошондой кыздарга кайрылып кетет элем. Жана ата энелерге кайрылып кетет элем. Сиздер бул жерге келгенде кинодогудай болуп жашабайсыңар.
кинолордун баары корей киносун көрүп кызыккандар, ал кино көзүңөрдү ачсаңар жакшы болор эле. Бул жерге келгенде Кыргызстандагыдай тамак жок, Кыргызстандагыдай үй жок. Сиз элиңерди, урматтуу кыздар, сиздер элиңерди, жериңерди, диниңерди сатып жатасыңар. Бул жерге келгенде сиз жаш жигитке тийбейсиңер. Жаш жигиттер сиздерди албайт. Алар өзлөрүнүн корей гана кыздарын алышат. Сиз бул жерге бир чалга турмушка чыгасыңар. Анан талааларда иштейсиңер. Мен эми ар бирөөнү айтпайм, кийинки сөздөрдө да айтып кетем. Анан талааларда иштейсиңер. Мен ар бир 50 ашып калган корей аялдарын көрдүм. Ар бирөөнүн белинен ийилип, ооруп, кыйналып калгандар. Больницага барсаң андай нерсени көп көрөсүң. Андай көрүнүштү аябай көп көрөсүң. Корей адамдарынын мамилеси кандай десеңер, корей адамдарынын мамилеси ар кандай. Беш манжа тең эмес дегендей, бирок көп турмушка чыккан кыздардын ыйлап жүргөндөрүн уктум. Эми урматтуу ата-энелер, кыздарыңарды кичинесинен бери өстүргөн, алды элеп баккан кызыңызды ошондой жерге бересизби, бербегиле деп чакырганым. Себеби дегенде Кыргыз Республикасынын Корей элчилигинин Кыргыз Республикасынын Кореядагы элчилигинин айтымы боюнча 500 кыз келиндер күйөөгө тийип кетиптир дейт. Ошолордун 10% бактылуу үй бүлө куруп жашаган болсо, 80% Кыргызстанды сагынып кеткиси келип ыйлап жүргөндөр десем жаңылышпайм. Алар эч кимге айта албайт. Себеби баардыгы жакшы деп уже сиздерге айтып койгон. Ата-энесине мен жакшымын дейт. Ата-эненин ким эле жүрөгүн ооруткусу келсин. Эми айта кеттим, 10% бактылуу болсо 80%, кыйналгандар болсо 10% эмне болду, эмне болгон болот деген суроолор пайда болушу мүмкүн сиздерде. 10% ошол жерде кыргыз мигранттардын эсебинен акча таап жашагандар. Акча таап, аларды алдап, ошолорду күйөөсүнүн жардамы менен колдонгондор. Мигранттарга терс мамиле кылгандар. Ошолорду мен көрдүм бул жерден. Байкаганда жокмун, көрдүм. Эми бул видео ага арналбайт. Бул видеону биз кыргыз кыздары Кореяга бакыт издегенге токтотсоңор жакшы болот эле деген деп чакыруум. Жана ата-энелерге кыздарыңарды турмушка чет өлкөгө берүүнү токтотсоңор жакшы болор эле деп чакырганым. Диниңерди сатпагыла. Пайгамбарыбыз Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям айтат: бул дүйнөдөн мусулман болбой калып өтүп кетүүдөн корккула дейт. Мусулман болбой өлүп калбагыла дейт да. Ошо урматтуу мекендештер, жана дагы баягы жумуш, бул жерге жумуш издеп келе жаткан кыз келиндерге да бир токтоп айтып кетет элем. Кыздардын бул жерде кыздардын жумушунун акчасы өтө төмөн, жумуштары оор. Анан реклама кылып жаткандарга көп ишене бербегиле. Ошол бүгүнкү кыскача маалымат кылып, ой пикиримди бөлүшүп, эми ар бир адамдын ою ар кандай деп айтсам болот. Макул анда эмесе угуп койгонуңуздарга чоң рахмат, Алла ыраазы болсун деп сиздин уулуң, кыргыздын уулу. Ассаламу алейкум. Марал, кече күнү чаң чуң эле мага машина алып берем деди. А тиги жаны эң эмне болду? Койчу ошону. Анын ширин сөзүнөн башка эч нерсеси жок. Анын үстүнө аял да бар. Баса, чаң чуң эленин Синдон Ху деген
крутойдосу бар да. Ошону менен тааныштырып коеюнбу? Ал сени көрсө акылынан азып болгон дүйнөсүн баарын берип салмак. Койчаларыңды. Кыргыздар түгөнүп калса дагы. Алардын байлыгына кызыкканың менен сенин балаңдын улуту ким болот ошондо? Ойлодуңбу ошону? Ансыз да жээндерибиздин түрлөрү көбөйүп кетти. Мин толтурсак, таза кыргыз калбай калат. Андан көрө төртүнчүсү болсо да, кыргызга эле тийгениң жакшы.